Бисмиллах. Аламдардын Роббисине хамд шүгүрлөр болсун. Улуу жаратуучу Аллах Таалам жалпы ааламды инсан үчүн жаратты. Ал эми инсанды болсо өз үчүн, өзүнө кулчулук кылуу үчүн жаратты. Бардык макулкаттардан айырмалап инсанга акылды берди жана тандоо укугун берди. Эч кайсы жандыкта тандоо укугу жок. Ошондуктан акылды тандасак, аны өйдүрөк кармасак, периштеден өйдөбүз. Эгер де нафсини тандасак, төрт аякты жаныбардан төмөнбүз. Ошондуктан ушул тандоо укугун дагы жакшы пайдаланалы. Мына тил сөөксүз, сөз акысыз, ой жүгөнсүз. Ошонун туура эмес ой жүгүртүп, туура эмес сүйлөөдөн инсандар канча ката кетирет. Мына ошондо периштелер баякы күнө жазуучу дептерлерин толтурат. Эгер де инсан мыкты бир сооптуу иштерди аткарса, периштелер оң дептерге жаза турган соопторду шатыра-шатман жазышат. Эгер де күнөө кетирсе, ошол жазган периштелер соопту жазган периштенин улусунан сурайт экен. Эмне кылайын десе, кечкече күтчү, балким кечирим сурар дейт экен. Кечкече деле күтүп, жазып кечирим сурабат десе, анда 3 күн күтө турчу дейт экен. 3 күн күтсө деле айтпаса, анда жаза бер дейт экен. Ошондуктан биз ким экенибизди, кандай инсан экенибизди, кайдан жаралдык, кантип жаралдык, кайда баратабыз, жаратуучубуз ким, ааламдын өкүмдары ким, биз кимбиз анын алдында. Мына ошону билип, каталарыбызды оңдоп, көркөм мүнөздө болуп, мыкты сооптуу иштердин үстүндө жүрүшүбүздү Аллак Таалам бизге насып кылсын. Албетте, көл бакасыз адам катасы болбойт, бирок каталарды оңдош үчүн акылыбыз тура жана мыкты тандоону Аллах Таалам бизге берди. Мына ушуну туура пайдаланалы. Келиңиздер, каталарды оңдойлу, мыкты жашап, Аллахка кызмат кылып, Аллахты таанып, Аллахтын ушундай бир назарына илинип, пайгамбардын сүннөтү менен жашаганды Аллах Таалам бизге насып кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллах.